Şokkaytaş ayılınan, men boyumdar bolçu balam. 7 ay bolçu. 30 yanvar günü. Men kalorda girje atkam. Toltura girje atsam da. Kızım ek oyunu atkan, anda suk bolçu 30 yanvar. Kızım kazon üstüne çoğunda. Su turgandan ökö çurka oynop jur айелтеме лола экөө ойноп атып үстүнөн суу кайнак суу төгүлүп кет 4 литрде кайнак суу кайнап аткан ошо менен алайын деп кирсем эле уже кызым чаңыр ийлеп атыптыр эше 3 ай кезинде кызым буту сол буту күйүп калды табарсыкча колу күйгөн кийинден асты күйүп калган сол бут айырып сооп врачтар операция жасайбыз деди пересадка кожа кылазып аткан анын кайра жасабай калды ушу ойдон кетип эле деди ушу ойдон жакшы болуп кетет деп бирок мен деле үмүттөнгөм жакшы болсо экен ушу ойдон деп кызымды Элбек Мирбек деген байке көрүп берди көрүп анан силерге срочно операция керек деди потому что бул кызымдын буту булчуң өсө берет экен өскөн сайын бирок дегенде күйүп калган урупсу кармап турат экен ошонусу тырышып аз кызым баскан сайын буту талып ооруп атат же отура албайт же талыйт ыйлайт мына көчө эле жана эле ыйлайт мама бутум ооруп атат кызым майып болуп калбасын деп атам чардам берип койбочу сурадам кетирээк майып болуп калбасын деп кызыма ушу операция керек болуп атат күйөөм менен ажырашып кеткем күйөөм алимент төлөбөйт жардам бербейт